Курбанчылык кылынган малдардын 10 несесини, мындай айтканда, 10 мүчөсүн көрүш керек, каралат. Ошолору таза болушу шарт. Курбанчылык коюлган балдар сырткы көрүнүшү дагы чырайлуу болуш керек, азасы дагы, мүчөлөрү дагы толук болуш керек. Эптеп септеп эле бир ары өлүп калайын деген нерсе сойбош керек. Шариятта эң жакшы малды курбанчылык кылгыла деген. Ошон үчүн ар бир малдын 10 мүчөсүнү карап чыгарылат. Ошол жерлерде кемчилик болбош керек, ошондо курбандык жарайт. Эгер кемчилдик болсо, болбойт. Биринчи, билип алгыла, мүйүзүнү карайсыңар, мүйүзү, экинчи кулагы, үчүнчү мурду, төртүнчү тиши, бешинчи эмне болду? Тили. Дагы эмне калды? Алтынчысы көзү. Алтынчы көзү болдубу? Жетинчи буту, туягы, сегиз желини, тогуз дүмү, 10у куйругу. 10у куйругу. Мына ушул 10 аазаны жакшылап карап чыгылат. Ушул жерде кемчилик болбош керек, айып болбош керек. Ушулардын баардыгы таза болсо, анан курбанчылык жарайт. Эгерде буларда айыбы болсо, азыр кээ бир сүрөттөрдө жайыз, кээ бир сүрөттөрдө жайыз болуп чыгып калат. Ошон үчүн жакшылап курбанчылык кылганда негизи өзүң бакканың жакшы. Болбосо сатып алсаң дагы, базарга барып, эң астыны, эң жакшысыны, эч бир кемчилдиги жогун сатып алыш керек. Түшүндүңөрбү? Мүйүз дегенде мүйүзү бар болгон жакшы. Эгерде өзүнүн төрөлүшүндө мүйүзү жок болсо, мүйүзү жок махлуктар болот, жайыз боло берет. Бирок мүйүзү болуп туруп, мүйүзүнүн жарымынан көбү, жарымы сынган болсо, жарай берет. Бирок түбүдөн сынган болсо, жарабайт. Жакшы келишкен кочкор бар, бирок мүйүзү эмне болгон? Түбүдөн сынып кеткен, жарабайт, ал курбандыкка жарабайт. Жарымы сынган болсо, ал жарай берет. Түбүдөн сынган болсо, жарабайт. Ошондой эле кулак. Эгер кулагы такыр эле жок болсо, тубаса кулагы жок, жарабайт. Же бир кулагы жок, жарабайт. Же кулагынын үчтөн бири кесилген болсо, үчтөн бириден көбү кесилген болсо, ал дагы жараксыз. Үчтөн бири аз кесилген болсо, анда ал дагы жарай берет. Үчтөн бири көп кесилген, көбү кесилген болсо, ал кой дагы, эчки дагы, мал дагы эмнеге жарабайт? Курбанчылыкка жарабайт. Ошондой эле көз. Көзү такыр эле көрбөсө, бул да жарабайт. Бир көзү көрбөсө, ал да жарабайт. Көзү, бир көзүнүн үчтөн бири гана көрүп көрсө, көрбөй калган болсо, ал жарайт. Эгерде басып өзүн тамагын жей турган болсо, ал жарайт. Бирок жакшысы көзү көргөндү койгон жакшы. Бирок үчтөн бири көрбөй калып, үчтөн экиси таза болсо көзү, анда ал дагы жарайт. Түшүндүңөрбү? Андан кийин мурун. Мурунду эгер кесип алган болсо, жарабайт. Эгерде мурунуна баягыдай тешип коет, шакек салып, билесиңерби, аларды баягы букаларды башкарганда жеңил болот. Бул жарай берет. Бул зарылчылыкка эме кылынган, бул жарай берет. Бирок мурду жыртылып кеткен болсо, кесип алган болсо, жараксыз болот, жарабайт. Ошондой эле тили жок, тили менен чөп жей албайт, жарабайт. Же тиши жок, тишинин көбү түшүп калган, чөптөрдү, жемдерди жей албай турган махлук болсо, ал дагы жарабайт. Эгерде тишинин көбү бар боло турган болсо же тубаса тиши жок боло турган болсо, бирок ал отту жей берет, оттой берет, чөп жей берет, ал жарай берет, ал жарай берет. Түшүндүңөрбү? Андан кийин туяк. Эгер бир буту жок болсо, ал да жарабайт. Үч бутунун бирөөсү ооруйт, масалан, аксак, чолок болуп калган. Мунун эки сүрөтү бар, балдар. Бир сүрөтүндө ошону таянып басат, аны жерге коет, анда жарайт. Эгер көтөрүп алып жүрсө, жерге кое албаса, жарабайт, аны курбандык кылганга болбойт. Түшүнүп атасыңарбы? Мен силерге эрежелерди айтып коюп атам. Андан кийин желини. Эгерде желини мал боло турган болсо, анда желинин, баягы сүт чыга турган жеринин бирөөсү иштебей калса, сүт чыкпай калса, мындай айтканда, анда ал жарайт. Малдыкы, аныкы төртөө болот, билесиңерби? Эгерде экөөсү болсо, жарабайт. Ал экөөсүнөн сүт чыкпайт, экөөсүнөн чыгат, анда ал мал курбандыкка жарабайт. Бирөөсү болгон болсо, жараксыз болсо, сүт чыкпаса, ал жарай берет. Ал эми эчки, койго келгенде, бирөөсүнөн гана сүт чыкпай калса болду, жарабайт. Ал бирөөсү иштейт, экинчи тарафынан саай албайсың, баласын эмизе албайт, ал жараксыз. Ошондой эле куйругу. Куйругун кесип койгон болсо, бул да жараксыз болуп калат, жарабайт. Ошондой эле дүмү. Дүмүнүн дагы үчтөн биринен көбүн кескен болсо, жараксыз. Үчтөн бириден көбү таза болсо, ал жарактуу. Мына ушул шарттар менен курбандыктын малын каралат. Курбандык жөнөкөй нерсе эмес, чоң ибадат. Ошон үчүн ар дайым мүйүзүнү, кулагыны, көзүнү, мурдуну, тишини, тилини. Туягыны, желин, эмнеси, куйругу, дүмү. Мына ушул 10 азаны караш шарт. Ушулар таза болуш керек. Анан жашын да караш шарт. Жашын да билиш керек. Мына ушундай жакшы малдарды алып, Аллаху акбар деп, Алла жолунда курманчылык кылыш керек.